Пайгамбарыбыздын ар бир дуасында жашоонун жолдомосу бар. Пайгамбарыбыздын дуасычы жөнөкөй дуа эмес, кабыл болгон дуа, Аллахтын тарабынан берилген дуа, жашоонун оңолгонуна жолдомо бере турган, эмнени кылыш керек ошол дуа. Муслим шарифте келет. Абу Хурайра радhiyallahu anhuдан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай дуа үйрөткөн бизге. Аллахумма аслих ли дини аллади хува исмату амри ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши ва аслих ли ахирати аллати фиха маади вадж'ал хаята зиядатан ли фи кулли хайр вадж'ал маута рахатан ли мин кулли шар. Эмне деген касиет. Керемет дуа, керемет. Пайгамбарыбыздын тилинен чыккан дуа, нурлуу дуа, берекелүү дуа, бактыга жеткире турган дуа, эки дүйнөңүздү оңдой турган дуа. Аллахумма аслих ли дини аллади хуа исмату амри. Я Аллах деп Алладан сурап атасыз. Сиздин жашооңуз Аллах менен байланыштуу. Аллага кайрылып жашасаңыз, Аллах сизди жакшы көрөт. Аллага канча кайрылсаңыз, ошончолук байланышыңыз бекем болот. Алла Таалага канча кайрылсаңыз, ошончолук Алла Таала сизди жакшы көрөт. Алхамдулилlah, иманыңыз бекем болот, ишенимиңиз бекем болот. Не деп атат? Я Алла, менин динимди оңдо. Эң биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям динди койду. Анткени адам баласы дин менен адам, динсиз туугандар өтө чатак. Аслих ли дини, я Алла, менин динимди оңдоп бер. Аллади хуа исмату амри. Бул диним не экен десе, менин иштеримдин бардыгын сактоосу динде. Адам динде болсо, кылган сиздин жакшы, сизге берилген неаматтар, сизге жакшылыктар бардыгы сак болот, жок болуп кетпейт. Дин менен динге канча дин менен жашасак, дүйнөбүз дагы сак болот, ахиретибиз да сак болот, бала чакабыз, урпагыбыз да сак болот, абирибиз сак болот, каныбыз сак болот. Качан биз дин менен жашасак, ошону пайгамбарыбыз айтат. Исмату амри. Исмату амри деген маани эмне? Инсанды сактап калат экен, бар болгон жакшылыгы сакталып калат мынакей. Бардыгы ишимдин сак болуп калганы, жакшылыктар менен кетпей, жоголуп кетпесин, сак болот. Динде. Ошон үчүн адам баласы эң биринчи туугандар динди үйрөнөйлү, динди амал кылайлы, динди таркатайлы, кантип халыс Алла үчүн. Алла Тааланын буйругун пайгамбардын сүннөтүндө аткаруу. Үч нерсе. Алланын буйругу, пайгамбардын сүннөтүндө ихлас. Любой жерде Алланын буйругу бар, Алланын буйругун аткаруу. Бирок пайгамбарыбыз көрсөткөндөй сүннөттү. Бирок ошо экөөнү аткарып атканда ким үчүн? Эмне үчүн? Ихлас үчүн. Ушул болсо бул дин. Ва аслих ли дуньяя. Пайгамбарыбыз эмне деп атат? Я Алла, менин дүйнөмдү оңдо. Эмне үчүн? Мен жашоо тиричилигим бул дүйнөдө да. Бу жерде мен ушу дүйнөдө жашап атам. Ошон үчүн дүйнөмдү оңдоп бер.